Ассаламу алейкум, урматтуу Кыргызбай каналынын көрүүчүлөрү! Амансыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен жалпыңыздарга! Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! 2-3 күн мурун келип биз Эконом Шоп магазин тартып кеткенбиз, билесиздер. Арзан арзан акциялар болуп атат деп жана бул жерге баалуу белектер коюлган, Кыргызстанга билет, киного билет жана кийим кечек кылып кетесиздер деп. Ошол боюнча бүгүн отчет тартабыз. Биз менен чогуу болуңуздар. Буюрса, анда кирели, анда бисмилля деп баштайлы, туугандар. Урматтуу мекендештер, мына келдик буюрса. Ассаламу алейкум, эже, кандай? Кандайсыңар, жакшысыңарбы? Ден соолук Ден соолугуңар жакшы? жакшыбы? Рахмат, өзүңүздөр? Иштеп атасыңарбы? Элдер менен амандашып алсаңыз, анан маай кезди улантайлы. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим! Сиздер менен дагы бир жолу көрүшүп атканыбызга абдан кубанычтамын. Сиздер аркылуу, ушу сиздердин канал аркылуу ушу келип, баягы биз сөз берген оюнубузга катышкан адамдарыбыз аябай көп болду. Бүгүн ошол оюнубузду адал өткөрүп, жыйынтык чыгаралы, жыйынтык чыгаралы деп сиздерди дагы бир жолу чакырып атабыз. Себеби ошол биздин оюнга сиздер себепчи болгонсуздар деген аркылуу да. Ошо сиздерди чакырдым дагы бир жолу, келгениңиздерге рахмат сиздердин. Рахмат. Дагы ишиңиздерге ийгилик, ошо бүгүнкү оюнду өткөрүп беришиңиздерди суранам дейм. Ооба, урматтуу Кыргызбай каналынын көрүүчүлөрү, буюрса, мынакей биринчи байге ошол Кыргызстанга билет алып берем деген, экинчи байге киного эки адамга билет, же акчасы, же билети. Кыргызстанга билетти деле акчасын же билетин алып берет буюрса. А үчүнчү байгебиз ошол келип, төртүнчү байге болуп калат, эки кино коюлат да. Ооба. Үчүнчү, Жок, төртүнчү. мындай эле кылалы, экинчи орунга ошо эки кинону бир эле берели. Бир эле, Ооба, бир эле берели. Бир эле, ооба. Себеби чогуу баргандар көп болот экен да. Болду. Жалгыз баргандан көрө бирге барабыз дешишет экен. Үчүнчү байге ошол келип, 1,5 миң сомго кийим кылып кетет. Ошону алабыз. Анда биз менен чогуу болуңуздар. Мына эже бизге берип Мына. атат. Бул жерде Берип канча атасың. адамдын эмеси? 42 адам экен, ошону өзүң эсептеп, өзүң орочу, а то мага көп адамдар Мына эже, ишенбей атат да. Туугандар, Ошону карап өзүңөр турасыздар, мына бул жерде саламатсыздарбы? Келиңиздер, 42 адам көрө бериңиздер. соода кылган. Сен 42 өзүң адам. ороп, өзүң Бир карап. пакет берсеңиз, анда беркинде барабан жок болуш керек сизде. Барабанга да ишенбейт экен да, баягы салып коет дешишет экен да. Анан мен аны деле алган жокмун чынындачы. Пакетти Баягы бериңиз анда. Пакетти берели, а мына пакет пустой, ушуну көрсөтүп туруп, анан эмне кылган. Пакет пустой, эч нерсе жок ичинде. Ичинде эчтеке жок. Мынтип жерге дагы кагып койгон, жерге дагы кагып койгон, чтобы мына пустой пакетибиз, эчтеке жок. Азыр ушуга салабыз. Мына эмнеге коюп коеюн же эмнеге турасың, камерада эмнеде көрүнөт экен? Көрүнсө. Мына, эч нерсе жок ичинде. Ошону эме. Эми ушул жерде салайлы, эже, бул жерде. Өзүң сал. Номерлерин айтып эле салбаймынбы же аттарын окуш керекпи? Пока ороп эле сала бербейсиңби, анан чал же баардыгын айтыш керекпи, өзүң бил. Айткан жакшыбы негизи? Анда номерин айтып салар эле. 29 06, аягын айтып коеюн да номерин, 26 09 26 66 22 25 24 08 07 87 32 51 51 82 19 12. Сиз орой бербейсизби, эже, эмне? Туруп. Ооба, өзү көрсөтүп оройлу. Ооба, мына бул жерде ороп, мындай кылып ороп туруп сала бересиз да, мындай кылып, мындай кылып сала бересиз. Бисмилля деп. Бисмилля, Алла Таалам Секин. пешенелүү адамга азыр 20 буйруйт. 25 47 57 88 07 70 34 80 96 08 14 20 09 35 89 81 91. Эки номер экен да? Ооба, бири албай калса, бири алышы мүмкүн болуп калган, ошондой кылгандар да бар. 54 97. Бул жерде Айзат дейт, Алтынбек дейт, номер жазылып атат, аркасында экен номер. Аркасында экен. 38 28 43 04 93 87. Алла Таалам 81, буйруп, насип 91. кылсын. 69 90 89 38 73 86 11 30 54 03 09 93 08 03 09 39 54 93 25 54 54 93 05 44 65 06 79 19 45 78 71 26 03 55 86 30 69 98 63 53. 63 53, экөө экен, э? Эки жолу алар Ооба, товар кылып эки жолу кетишкен, экен, эки ошон жолу экен. үчүн беришкен. 78 06 55 10 дейт. Ооба, бисмилда, пешенелүү адам утсун. Я Аллахым, жакшы пешенелүү адам утуп алсын. Кимисине буйруп, насип кылат экен. Ким биринчи, кайсын неме кылабыз, аралаштырып, бир аз аралаштырабыз? Ооба, рс аралаштыр. Биринчи акыркы байгеден баштайлыбы? Мейли, акыркыдан кылчы, чтобы интересный болсун азыр адамдарга, адалынан болсун. Сиз, байке, сиз дагы келдиңизби? Сиз күтүп турбайсызбы? Азыр немени дагы айтып бересиз сиз деле, биздин неме кылбаганыбызды. Конкурс болуп атат, э? Өткөндө биз тартып кеткен элек, келип ошол канча миңден соода кылгандарга дедик эле? 3000ден жогору деп. 3000ден жогору соода кылгандарга ушундай белектер коюлат деп, үч белек коюлган. Биринчисинде Кыргызстанга билет, же акчасын, же билетин берет. Экинчи байге ошол эки адамга киного, анан үчүнчү неме келип 1,5 миң сомго кийим кетет. Азыр эми 42 адам ойноптур, ошол 42 адамдын ичинен. Негизи покупательдер көп болду, бирок биз өзүбүздүн кыргыздарга Жалаң деген өзүбүздүн үчүн кыргыздарга. Кыргыздарга ойнотуп атабыз да. Кыргыздар мына ошо өзүбүздүн каналда кыргыз балдар, кыргыз, өзүбүздүн кыргыздарыбыз утсун деп. Жаңы товарлар келдиби, эже? Жаңы товарлар келип, Күзгүлөр азыр келди, күзгүлөр. Жанжыр, спортивкалар келди да. Келди Суук азыр. түшүп калды, эже. Ооба, баягыдай эле бизде арзан. Арзан, а? Баягыдай эле, Баягындай эле арзан, а? Качестволору жакшы, арзан. Курткалар октябрда келсе керек же? Жок, куртка Сентябрда? бизге мына суббота келет уже. А, уже келет, а? Уже ветровка курткалар Женский, суббота. мужской. Ооба, азыр келди, жарымы келди. Келди. Азыр дагы бар. Мына оюндан кийин чыгарайлы анда. Ооба. Мына, туугандар, буюрса, бүттү. Буну аралаштырабыз. Бисмилла. Аралашып бүттүк го дейм, э? Өзүң Нормально. ал, ооба, өзүң. Өзүңүз албайсызбы, эже? Сен өзүң алчы, себеби мага ишем дегендер көбүрөөк болуп атат. Жакыныраак алып келиңиз. Чоң. Урматтуу мекендештер, эми кайсысын алышты билбейм го, эми бул деле пешене да. Ала берейин да, бисмилля деп, мына. Бисмилла. Карап турула. Ала бер. Мына. Ооба. Окуң. Бисмилла, бул үчүнчү орундуку. Үчүнчү орун, бул үчүнчү орун. Орундуку. Келип 1,5 миң сомго кийим кылып кетет. Жыпаргүл дейт. Жыпаргүл, тааныйсызбы? Артын жок, тааныбайм. Ошо покупательдер. Жыпаргүл, э? 2254. Чалалыбы азыр же азыр бүткөндө чалалыбы? Эмнеге коюп туруп Ой, эле? үчүнчү орун, а? Экинчи орун. Бисмилла. Алып, жакын алып келесиң? Карабай туруп алгын. А, карабай турула. Ооба, карабай туруп, колуңду салып туруп аласың. Мен кармап турайын. Мына, Сен мына ал, карап. Ошентип туруп ал. Ооба. Экинчи, э? Экинчи Киного. орун киного. Бисмилла. Гүлмира дейт. Номерин аягын окуп койсоңуз. Эки киного. Гүлмира эже дейт. Гүлмира эже дейт. Эмнеге коюп туруң? Бул экинчиники. Акыркы, эң биринчи байге бул. Байге ушул аябай. Вообще сонун ушул. Кымбат экен. Өзүңүз эле алып койбойсузбу же мен? Жок, сен эле алчы, себеби мага ишенбегендер кичине бар да. Мына, мен Ошого. карабай туруп алайын да. Ооба, карабай туруп алып, бисмилла, аралаштыр. Колум менен да аралаштырсам, достор, мына. Аралаштыр. Пешенелүү адам утат азыр, а? Экен, а? Бисмилла. Бисмилла, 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 ким экен? Же билет, же акчасы тең, э? Асылкан утту мына келин, беременный. Вот 2-3 күндө Асылкан төрөйүм деп жүргөн. Бүгүн чалып, эже, ойнотосузбу деп бүгүн чалып сураган. Мына Асылканчы өзү жакында мына 22сине срок берди деп жүргөн. Асылкан, мына сен бүгүн сурагансың, молодец, Алла Таалам буйруду, насип кылды. Чал, чал, чал. Эми бул пешене, туугандар, бул эч кандай андай неме эмес. Эми эже кызыктыруу Пешене, максатында ошол кичине белек болсун деп, эжеге да чоң рахмат айтайын, ушундай уюштуруп берди. Эжеге рахмат. Эми калгандарын эми кийинки оюндарга буюрса катышсаңыздар, утасыздар эми. Да, дагы кылабыз, силерди дагы чакырабыз, а? Ооба, Буюрса, кудай кааласа. дагы Мыналарга чалып коесуздарбы? Сен чалчы, эми мен телефон берейинби? Меники менен деле чалсаң болот, азыр чалып берем Асылканга. Биринчи Асылкан эжеге чалам. Асылканга чалалы, мына. Бүгүн сурады эле Асылкан эже, ойнотосузбу деп. 89 77 67, 89 77 67 13 251 251. Пешене кандай сонун, а? А сен мындайраак, кичине мына жерге туруп алгың, свет. Громко жок болот. Громко кое бер. Гудок кетип атабы? Асылкандын пешенеси. Эже, кандайсыз? Ассалому алейкум. Жакшы. Асылкан, Асылкан, бизбиз, магазинден мен. Магазинден чалып атабыз. Эже, эмне утуп алдым деп ойлойсуз? Пешене. Айтып көрүңүзчү. Айтып көрчү. Билбейм да эми. Сиз билетти аласызбы же акчасын аласызбы? Кыргызстанга жолдомо утуп алдыңыз го, билет. Асылкан, сен утуп алдың чындап. Мына сен чыктың, өзүң номериң, өзүң чыктың, Асылкан депчи. Жакшы, эже. Бүгүн Кыйын эле, жакшы болмок го, кыйын эле. Келип алып кете бересиз, эже, а? Майли, майли. Же акчасын, же ошо билетти аласыз да, макул. Майли. Канчаларда келесиң, Асылкан? 1 саатта барып калам, 1 саатта. Макул, келип алып кет, а. Майли. Экинчи номер, э? Экинчи номер, чала бер. 8925. Кичине. 8925 225 225 493. Гүлмира дейт, э? Гүлмира эже дейт. Неправильно набран номер. Номер туура эмес айтып койдум. 7925. 625. Туура эмес жазып алыптым. 8925. 600. 625. 54 93. 54 93. Эми туура жаздым мына. Гүлмира эже. Эже, бул чоңураак эже. Мынаны мен Асылкан эже деп койдум, жашыраак эле келин. Пешене кандай сонун, а? Ниет кылыш керек да ар бир нерсе. Асылкан аябай ниет кылган: эже, мен утуп алсам гана, а депчи. Өзүңүз салып коесуз да, э? Ватсаптан жазып коет окшойм да. Ооба. 8926 156 700. 22 22 54. 22 54. Ким экен бул? Баардыгы кыздар, аялдар утуп алган, а балдар утпады го. Балдар утуп алыптыр да. Болбосо балдар көп кийим кылган. Балдар утуп алган. Аты ким экен? Чыбаргүл дейт. Чыкпаргүл деген экен. Алып калса экен, а буну хотя бы. Азыр Жумушта да. Ар ким жумушта. Ооба, көпчүлүк азыр жумушта да, эже, выходной болорго чалат Мейли, да. буларды дагы мен не кылып туруп, чалып, не кылып жөнөтүп коем, а? Мына басып туруп, ооба. Силерге жөнөтүп коем немесин. Анда, эже, сизге да чоң рахмат анда. Рахмат. Азыр мынаны көрсөтүп коелу. Мына билеттин акчасы, көрсөтүп коелу, чтобы Алла Таала. 15 000. Билеттики 15 000. Азыр 15 000 болот билеттер. Азыр келип алып кетет. Келип алып кетет. Билеттин акчасы бар, эгер билет десе, же билеттин өзүн алып берейинби? Ооба, жок, эми келсе сүйлөшөбүз да. Анан кинонун акчасы 1000 сом бериң эки адамга. Кинонун акчасы, кааласа 1000 сом акча берет, кааласа киного билет алып берет, 1000 сом. Үчүнчүсүнө жана 1500-дик кийимди жасап кете беришсин. Жок, албайм десе, мейли, анын деле акчасын берем. Ооба, мынакей. Ооба, баардыгы бар. Болду, эже, түшүнүктүү болду. Рахмат чоң. Сизге да чоң рахмат. Рахмат. Жакшыдыр, эжеге жазып койгула, туугандар. Ар дайым ушундай оюндарды кызыктырып, оюндар уюштуруп жүрө берсин, буюрса. Эми кийимдер боюнча бир аз маалымат берели, эже, ушунча болуп калды. Ошончо келди. Өзүңүз тааныштырып эле, өзүңүз айтып бериң, кайсы кийимдер келди, кайсылар ушуларды. Биз баягы эле ошо Эконом Шоп атындагы кыргыз магазини. Бизге дагы жаңыдан товарларыбыз келди, келип көрсөңүздөр болот. Узунураак жакеттерибиз келди азыр. Бул жакта курткаларыбыз келди азыр. Мына күзгүгө кие турган жакшы модадагы курткалар келди, бомбер курткалар келди цветтери менен. Мына натуральный мехтеги курткаларыбыз келди ар кандай расцветкалар менен. Баалары ошондой эле бизде арзан баада, 2000дин тегереги. Бунун дагы цветтери бар, бул курткалардын да цветтери бар. Бул курткалар дагы ошо 2000дин тегереги эле. Бул курткаларыбыз дагы ушу 2000дин тегереги. Ушул курткаларга эле биз под цвет кылып шымдарды алып келдик, ар түрдүү шымдарды. Ак шымдар бар, спортивный, мына жакшы шымдарыбыз келди, качестволору жакшы шымдарыбыз. Баягыдай эле мен качество деп сүйлөйм го ар бир берген рекламада, ошондой эле мына ар түрдүү цветтер менен келди. Анан баягыдай эле бизде дагы деле магазинибизде ар качан акция. Акцияда футболкаларыбыз бар, рубашкаларыбыз бар, жилеткаларыбыз бар, жука азыркы осенний курткаларыбыз бар. Баардыгы бизде доступный ценада. Келип соода кылсаңыздар болот. Бүгүнкү күндөгүдөй оюн ойноткон оюндарыбыз дагы алдыда болот, ага дагы сөз беребиз. Бүгүнкү оюнубузду ошо аман эсен өткөрүп алганыбызга азыр кичине жүрөгүбүз уф деп турат. Андан кийинки товарларыбыз мужской товарларыбыз. Мужской товарларыбызда дагы жилеткаларыбыз келди, жакшы качестводагы. Кымбаты, кымбат дегенде эми бизде андай деле кымбат эмес, 2000ден жилеткаларыбыз бар. Саламатсыздар, келиңиздер. 1500, 1200дөн дагы мужской жилеттерибиз бар, шымдарыбыз бар, спортивныйлар келди азыр жаңыдан. Бул жакты да көрсөтүп кое берсеңиз. Ошо шымдар менен 2000дин тегереги баардыгы эле бизде баягыдай эле доступный ценада. Келип соода кылып, баягыдай оюнга катышып кете берсеңиздер болот. Бул жакта дагы мына жаңы спортивкаларыбыз келди, азыр рубашкаларыбыз келди. Келип соода кылып алсаңыздар болот. Келип туруңуздар, биздин магазин ушул. Ооба, урматтуу достор, эжеге ыраазычылык билдиребиз. Буюрса, көп эле жолу айтты окшойт. Ооба, рахмат чоң силерге дагы, чоң ыраазычылык. Ишиңерге ийгилик. Кыргыз элибизге рахмат айтабыз. Ушуну ар дайым ар жерде, кайсыл жерде болсок да, бири бирибизди колдоп, поддержка берип жүрө берели. Адрестерди, немелер боюнча бир айтып койдуңузбу дагы? Биз метро Рязанский проспект, метродон чыкканда эле баягы сол кол тарапка биринчи выходдон чыгасыздар. Чыкканда Халва деген жанагы Ростикс неме бар, KFC бар, анан андан кийин Халва деген кафе, ошонун эле катарындабыз, 2 эле минут. Пешеходдон өткөндө эле көрүнөт. Өткөндө эле көрүнөт. Жакын элебиз, көбү таппай кичине перепутать этип атыптыр. Метрого жакынбыз. Номерлерин калтырып коебуз, адрестерин калтырабыз. Таппай калсаңыздар, эжеге жазсаңыздар, местоположение таштап коет, ошол менен келсеңиздер болот. Ватсаптан чалып калсаңыздар. Ошо, урматтуу туугандар, кийинки чыгарышка чейин сак саламатта калыңыздар, тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Жалпыңыздарга ассаламу алейкум. Да, ыраазычылык билдиребиз сиздерге дагы и кыргыз элиме да, ушу келип бизден соода кылып аткан кыргыздарыма чоң чоң ыраазычылык билдирем. Иштерине ийгилик. Баарыбыз талаада жүрөбүз, ден соолукта болушсун, оорубасын, ушу иштерине ийгилик каалайм. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.